Өткөн сутка ичинде коронавирус жуктуруп алган бир адам каза болду. Бул тууралуу саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Дүйшөнбаев брифинг учурунда билдирди. Ал Алай аймактык ооруканасына дарыланып жаткан 73 жаштагы бейтап экени айтылды. Ооруканага оор абалда түштү. Эки тараптуу пневмониясы күчөп кеткен, деди Дүйшөнбаев. Ушуну менен жалпы каза болгондордун саны өлкө боюнча 31 кишини түздү. Бүгүн өлкө аймагында дагы 95 адамдан коронавирус аныкталды. Бул тууралуу саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Дүйшөнбаев билдирди. Алар Бишкек шаарында 49, Чүй облусунда 14, Ош шаарында 7, Ош облусунда 7, Баткен облусунда 1, Жалал-Абад облусунда 6, Талас облусунда 4, Нарын облусунда 7 учур катталды. Ушуну менен республика боюнча вирус жуктургандардын саны 2657 кишиге жетти. Ал эми акыркы суткада коронавирустан 32 адам сакайып үйлөрүнө жөнөтүлдү. Республика боюнча жалпы айыккандардын саны 1933 түздү. Басымдуу бөлүгү Бишкек шаары менен Чүй облусунун тургундары. Парламентте маалыматты манипуляциялоо жөнүндө мыйзам долбоору талкууланып, биринчи окууда кабыл алынды. Ага 102 макул, 4 депутат каршы добуш берди. Парламентте мыйзамды колдогон жана ага каршы болгон депутаттардын талкуусу кайым айтыш менен коштолду. Каршы болгон депутаттар интернетти көзөмөлдөө техникалык жактан мүмкүн эмес экенин жана мамлекеттик орган маалыматтын жалган же чын экенине аныктама бере албастыгын белгилешти. Мыйзам долбоорунун демилгечиси Гүлшат Асылбаева бул мыйзам долбоору интернеттеги жалган маалыматтар менен күрөшүүгө багытталганын, сөз эркиндигине таасир этпей турганын айтты. Депутат мыйзамдын аткарылышы боюнча техникалык жагын адистер иштеп чыкканын жана өкмөттүн колдоо корутундусу бар экенин билдирди. Долбоордо интернет колдонуучулардан баштап сайттын кожоюндарынын, интернет провайдерлердин укук милдеттери жазылган. Мыйзам бузулган учурда сайттарды ыйгарым укуктуу органдар сотко чейин эле чектей алары белгиленген. Президент Сооронбай Жээнбеков өлкөнүн темир жол тармагын өнүктүрүү боюнча жумушчу кеңешме өткөрдү. Бул тууралуу президенттин басма сөз кызматы маалымдады. Кеңешмеге тышкы иштер министринин милдетин аткаруучу Чыңгыз Айдарбеков, транспорт жана жолдор министринин милдетин аткаруучу Жанат Бейшенов жана Кыргыз темир жолу улуттук компаниясы мамлекеттик ишканасынын башкы директору Василий Дашков катышты. Жыйында Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолунун курулуш долбоору талкууланып, жасалган иштер боюнча маалымат берилди. Президент Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолдун курулушу ири жана стратегиялык долбоорлордун бири экенин белгиледи. Өкмөт үйүндө премьер-министрдин ыйгарым укуктарын өткөрүп берүү расмий иш-чарасы өтүп, Кубатбек Боронов мурдагы өкмөт башчы Мухаммедкалый Абылгазиевден кызматты өткөрүп алды. Бул тууралуу өкмөттүн маалымат кызматы кабарлады. Абылгазиев жаңы премьер-министрге жана жалпы өкмөткө ийгилик каалады. Иш-чарага парламенттик көпчүлүк коалициянын лидери Иса Өмүркулов, ошондой эле жогорку кеңештеги фракциялардын лидерлери Алтынбек Сулайманов, Канат Исаев жана Жыргалбек Турускулов, Кыргыз Республикасынын президентин аппарат жетекчиси Досалы Эсиналиев катышты. Ал эми өкмөт үйүнүн сыртында Абылгазиевди министрлер кабинети менен өкмөт аппаратынын кызматкерлери республикалык штабтын бир дагы талаптарын аткарбай кол чаап узатышты. Адам өмүрүн алган жол кырсыкка тиешеси бар делген 2 милиционерге 50 000 сомдон айып салынды. Бул тууралуу жогорку соттун расмий сайты жарыялады. Өкүмгө ылайык, Каргаша 2018 жылдын декабрь айында Борбор калада болгон. Анда Бишкек шаардык жол кайгыл кызматына иштеген 3 инспектор жумушка чыгып, түндө Mercedes-Benz үлгүсүндөгү жеңил автоунааны токтоткон. Бирок бир жүргүнчүсү менен бараткан айдоочу башыбы качып жөнөгөн. 2 милиционер үчүнчү кесиптешин таштап, ал унаанын артынан кубалап, бир катар талаптарды бузган. Жыйынтыгында качууга аракет кылган жаран жолдун боюнда токтоп турган унааны сүзүп, ооруканада көз жумган. Ал эми аны кубалаган погончондор окуя болгон жерден жоопкерчиликтен качуу максатында жабырлануучуларга жардам бербей кетип калган. 17 июнда Пакистан Ислам Республикасынан Кыргызстандын 100 жараны Бишкекке алып келинди. Бул тууралуу Кыргызстандын тышкы иштер министрлиги кабарлады. Жарандарды Пакистан International Airlines компаниясы Исламабад Бишкек Исламабад чартердик каттам менен жеткирди. Биргеликте уюштурулган каттам менен учак кайра Кыргызстан Пакистандын жарандарына алып кетти. Учурда келген жарандар бардык талаптарга ылайык обсервацияга жаткырылды жана тиешелүү медициналык текшерүүдөн өтүп жатат. Коронавирус пандемиясы жарыяланган февраль айынан бери чет өлкөлөрдө калып кеткен 15 миңге чукул жаран Кыргызстанга жеткирилди.
Бишкекке Россиянын Казан шаарынан 167 студент жана дагы 15 киши, анын ичинде 2 жашка чейинки балдары бар адамдар кайтып келди. Бул тууралуу тышкы иштер министринин маалымат кызматы кабарлады. Ага ылайык жарандар Манас эл аралык аэропортуна авиатрафик компания авиакомпаниясынын Казан Бишкек каттамы боюнча чартердик рейс менен келишкен. Бул рейс тууралуу социалдык тармактар менен студенттик тайпаларга маалымат берилип, тизме түзүлгөн. Учуп келгендер тийиштүү медициналык текшерүүдөн өтүү үчүн обсервацияга жайгаштырылары айтылды. Тажикистан бийлиги 20 июндан тарта 100'дөн ашпаган кишинин катышуусунда үйлөнүү пөт өткөрүүгө уруксат берди. Тойду үйдө, ресторанда берүүгө болот. Тажикистандын дин жана салт санааларды жөнгө салуу комитети коронавирус эпидемиясына байланыштуу 25 майда той ашка тыюу салган. Мекеме Рамазан айы бүткөндөн бери үйлөнүү пөт өткөрүүгө уруксат берүүнү сурагандар көп болуп жатканын билдирди. 17 июнда COVID-19 жайылышын алдын алуу боюнча республикалык штаб той өткөрүүгө уруксат берип, акырындык менен эл аралык учуулар жандана турган маалымдады. Маселен 1 июлдан баштап Өзбекистан жана Дубайга учактар каттай баштайт. Бирок жүргүнчүлөр алдын ала коронавируска тест тапшырышы керек болот. Тажикистанда 15 июндан бери базарлар, дүкөндөр, мейманканалар иштеп жатат. 2019 жылы Кыргызстанда 49431 жуп никеге туруу, 10992 ажырашуу катталды. Бул тууралуу улуттук статистика комитети кабарлады. Калкты жана жарандык абалдын актыларын каттоо департаментинен алынган маалыматтарды талдаган мекеме 1000 баш кошууга 222 ажырашуу туура келип жатканын билдирет. Никелешкендердин көбү Баткен, Жалал-Абад, Ош облустарына катталса, ажырашкандардын көбү Бишкек шаарына, Чүй, Ысык-Көл, Дуландарына туура келет. Ажырашкандардын 3-тен 5 жылдан кем эмес никеде турган жубайлар. Жубайлардын ажырашууларынан улам 13,3 000 бала атасыз же энесиз өсүүдө. Мурдагы маалыматтарга караганда 2018 жылдын алгачкы 9 айында 35,379 түгөй баш кошуп, 7,731 түгөй ажырашкан. Жалал-Абадта Улуу Атамекендик согуштагы жеңиштин 75 жылдыгына карата Баатырлар аллеясы ачылат. Бул тууралуу Биримдик коомдук фондунан кабарлады. Салтанаттуу иш-чара 19 июнга бирленип, кан майданга аттангандарды жана Советтер Союзунун баатырларын эскерүү иретинде уюштурулууда. Аллеяга 7 стела орнотулуп, ага ар бир баатырдын портрети чапталып, эрдиги баяндалып түшүрүлөт. Мындай демилгени Жалал-Абад облусундагы славяндар диаспорасы жана Биримдик коомдук фонду көтөргөн. Аларга өкмөттүн Жалал-Абад облусундагы өкүлчүлүгү колдоо көрсөтүүдө.